Не может быть ограничен доступ журналиста к информации, представляющей общественный интерес, затрагивающей права, свободы и законные интересы граждан. Статья 4. Закон Кыргызской Республики о защите профессиональной деятельности журналиста. Саламатсыздарбы? Не сахар берсе, Эрлан Кукулов. Иштериңиз кандай? Сиз одобрили все равно. Эмне бул мындай кирип, я? Я. Так, эми уборка бүттү, съемка кыла берели. Достор, эми мындай санитарный норма деген ноль. Ноль эми ноль, ноль, ноль. Эмне кылайын эми, кандай айтайын эми? Бул жакта бул товар көргөзүлбөптүр. 18.05.21 бүгүнкү экен, э? Куйрук. Куйрук канчадан? Адамгерчилик жагынан мындай жүрөгүңүз ишенеби ушуну адал экенине? Халалбы? Халалга жок. Өзүңүз деле ишенбейсиз, э? Таза продукция экенине эмне кылабыз? Крыса жеп атам. Крыса жок бизде. Абалын көрдүңөр. Эми мен бул элдекилер менен урушуп, талашып отура албайм. Халалбы, халал эмеспи деген нерсеге ишеним деле жок да. Саламатсыздарбы? Не сахар берсе, Эрлан Кукулов. Иштериңер кандай? Саламатчылык. Саламатсыздарбы? Нары жактарда уборка бар. Так, эми уборка бүттү, съемка кыла берели. Саламатсызбы, эже? Сизби биякта? А ким биякта? Качып кетти азыр. Ассаламу алейкум, аке. Кандайсыз? Иштериңиз кандай? Сиз биякта иштейсизби? Эмнеге туздабайсыңар? Бар мына кечинде. Кырып тазалап турабыз кечинде. Жок, может, кырып тазалайсыңар, бирок туздалган көрүнбөйт да. Кечинде туздайсыз да, кайрыш. Достор, эми мындай санитарный норма деген ноль. Ноль эми ноль, ноль, ноль. Эмне кылайын эми, кандай айтайын эми? Могу немелер каралган эмес, полкалары канча жылдан бери. Канализация мындай. Микрофон алдым берип. Ооба, алдым. Эменин да карап турган Инстаграмда. Так не должно быть, байке. У нас нарушений везде, как, вот знаете, как с головы во всей стране нарушения. Так вы начните с себя. Вот мы начинаем Вы начните с себя, и все Мы начнут все с себя. начинаем с себя, не Да. поверите. Вот начните с себя, и все перестанет быть. Мол, холодильник кимдики я? Спасибо. А? Жок болуп атпайбы, ошон үчүн сурап атам да, кимдики деп. Неменикиби? Это к базару относится или кому-то частному? Это вот знаешь, Вот на углу девочка стоит в очках. А кимге карайт? Кимге карайт да? Ну, они уехали, я не знаю. Не, уехали көрүнбөй эле го биякта, как? Эшиктер ачык турат, кулпусу биякта жатат. В смысле уехали? А? Не знаю, какие, честно. Тёма. Так, администрации, ветврачам и санэпидемнадзору рынка Орто-Сай. На, морозильниктин кебетеси, эт саткан жердеги. Тиягында кир неме турат, чака турат, жердин баары мындай кан аралашкан суу. Холодильник өзү санпинге бир да бурч менен жооп бербейт. Эттер жерде турат. Көрүнүш ушундай. Тёма, подсъемка кылчы. Элге эмне болуп атат? Биякта бирөө сүрөткө салыш керек эле атат сени. Түшүп койчу. Түшүп коеюн. Кеңеш түшүп алалы. Күтүп жүргөн эжең. Вы меня не задобрили все равно. Эмне бул мындай кир бияк? Я. Биздики ливер да. Здравствуйте. Ну, холодильник есть, оказывается, на этом рынке. Немен, эттин немеси каякта, справкасы биякта? 18.05.21 бүгүнкү экен, э? А эмне, башка жерде холодильник кереги жокпу? Могу жакшынакай холодильник бар экен го, бул эмне пустой? Ким биякта? Жакшынакай холодильник бар экен, бирок почему-то пустой. Куйрук. Куйрук канчадан? Эси аз келет. Эси жок. Эси жок эже. Кетип калыптыр. Эси жок. Бардыгы. Келдиңизби? Полдор кээ бир немелерге караганда таза экен, бирок базарларга караганда чапталышпай. Бул неме го дейм, э? Тычкандардын үйү го. А, убагындабы? Кантип мактайм? Так, частныйбы же өкмөттүн базары ошол да? Мэрияныкыбы? Ошо мэрияга айтабыз анда. Жок, айтыш керек да, кантип айтпай жүрө беребизби ушинтип? Мен төрөлгөндө эле ушул базарлар ушундай болчу, мен канчага чыктым, базарлар ошойдон өзгөргөн жок. Жаппайт эч ким силерди. Көп төлөсөк да бир. Эжеке, мындай да айтып атпаймынбы, мен сизге 30 жыл болду ошентип жасап келатканыбызгачы. Чын. Анан эгер өзгөрүүнү кааласак, анда иштешибиз керек да, туурабы? Ошонун артынан анан биз баарыбыз эле байкушпуз, байкушпуз деп эле жүрө берсек, байкуш бойдон калабыз. Жок, мындай башка базарларга караганда жакшынакай эле экен, эчтеке деп элем. Ну, могу эжеке жак вообще таптаза экен, молодец эже. Молодец эжеке. Бизди көп жамандабай эле кой, макулбу? Жок, мына могу эжеңки мына реально могу жер мага жакты, мына могу бурчу. Мактап атам. Мактап ошо биздин эң таза кызыбыз ошо. Ошол жерден үлгү алсаңар болот экен. Могу немелери кимдики, жерде турбаш керек. 10 сантиметр өйдө болуш керек жерден. Чымындар учуп жүрөт. Белизна менен жубайсыңарбы? Жок ай. Иә. Белизна менен эч талар жуабыз да. Жууган убакта. Эт жубайсыңарбы ушул? Жок ай, Кудай сактасын. Жакшы. Белизна менен жубагыла, э? Болбойт. Өзүбүз. Жейбиз да, буга кантип жумак керек? Ал акитаж муну актайбыз биякта кез кезде. Муштагын таппай атасың. Крыса идет там. Крыса жок. Азыр конокко келип. Кырып кетатканда азыр оңдоп алдык. А, да? Жерде келишеби? Рахмат, эжеке, чындыкты айтып койгонуңузга. Бизди тартып алачы, хотя бы кичине чачып. Муну эмне? Желин эмне кылып салбайсың? Желин эмчек. Уйдун желини. А эмне бул биякта турат? Келди да жаңы. Бия. Ушинтип эле. Бул сары жүрмө. Сууңар барбы биякта? Бар. Анан эмне мындай кошмарсыңар, суусу жок жерде болуп? Ия. Эми эле 30 жылдан бери? Оу. Жакшы эле экен, бирок могу картондорду токтотсоңор жакшы болот эле, чынын айтсамчы. Жаңылап калабыз да. Антпесек моунун астында жайда эле болбойт. Могу жерде Жок, пленка койсо болбойбу? Да? Бирок могу картонуңар просто мен чыккан жерин билем да, мунунчу анан кандай ызы чуу менен келет экенин билем силерге. Иә. Макул, соодаңар болсун. Иә. Эмне дейт? Бишкектин мэриясы, Орто-Сайский базардын администрациясы жана ушул эт саткан павильонго тиешелүү башка адамдар абалын көрдүңөр. Мен бул элдекилер менен урушуп, талашып отура албайм. Санэпидемнадзор жана ветврачтар келип кандай сатыш керек экенин түшүндүрүп берип кетсеңер, биринчиден жакшы болмок, экинчиден ушул жерлерди оңдоп, тууралап 30 жыл болду. Мен кичинекей кезимде кандай болсо, ушул жерлер азыркыга чейин ушундай да. Эч ремонт жок, эчтекеси жок, чачылып жатат да. Оңдоп тазалап берип койсоңор, жаштакай кылып элдер соода кыла бере турган жер экен. Ассалому алейкум. Кандайсыз, байке? Бул этти колдо кармаганга болбойт деп билесиз да. А негизи булар халалбы? Ошону билбейт. А силер халал деп сатасыңар да, туурабы? Жок. А халал эмеспи? Жок, биз алып келген боюнча эле сатабыз. Ошондо силерге берип аткандар, поставщиктер халал деп береби? А халал эмес болушу да мүмкүн. Достор, Орто-Сай базарындабыз азыр. Айтышым керек бул нерсени. Бул жакта мына сатуучулардын өзү айтып атат, көрүп турасыңар. Халалбы, халал эмеспи деген нерсеге ишеним деле жок да. Бул нерсени бул этти сатып аткандардын өзү деле айтып туруп атат. Мына өзүнүн оозунан угуп атасыңар. Азыр буну халал деген сертификатын да бербейт, э? Негизи халал тооктор келеби силерге? Мариямдыкы келет. Мариямдыкы? Мариямдыкы биякта. Халал деген штамп жок да бул жакта. Ким берген аларга? Россияныкы, э? Ооба, полный Россиянын. Бизде кайсы орган тастыктап берген Россиядан келгенин? Халал экенин, чындап Россиядан келгенде халал деп берилген товарды. Жок, биз жакта могу Кыргызстандын да нормалары бар да? Жок, мисалы да, вот мына көрдүңбү? Халал деп турат могу. Халал норма бар. Халал. Жок, халал, байке, мен сизге чындыгын айтайын. Бул халал деген жазуу везде болуп кетти, көбөйүп кетти. Биз ошо халалды башкарып, халалды берип аткан адамдар менен сүйлөшүп атабыз. Өздөрү отказ берип атат. Интернеттен карасаң бар. Жок, силерде сертификаты барбы ушунун? Могу сертификат ушуларды берген да бизге. Именно ушу товар көргөзүлгөн бул жакта. А бул жакта бул товар көргөзүлбөптүр. Трейд компания өтө верно дептир. Азыр бул муфтияттан берилген кагаз, э? Ушу менен чогуу келет. Полный кагаз. Гайнутдин. Бул Россиядан келген товарды Россия муфтияты берген экен, кагазын көрүп атасыңар өзүңөр. Кайсыларга сиз халал деген ишеним жок деп айтып атканыңыз жок? Халал деп ишенбейбиз. Мисалы, же могу болбосо Мираторг кагазы жок. бар. Мираторг? Мираторг деген продукция бар, могу халал, Казакстандан келет. Бунда сертификаты барбы? Бунун Сиз азыр кайсы пока товарда жок. азыр сертификаты жок дедиңиз? Сертификаты жок болсо, байке, бунун халал экенине ишеним деле жок да. И сизге мындай айтышым да керек да. Булардыкы Халал бар. деген штампы бар. Булардыкы бар. Кээ бир товарларга да ишеним жок болуп Булардыкы атат. бар. Данный момент менде жанымда жок, бирок бар булар. А сиз кайсыныкы жок деп айтып атасыз? Кайсы? Сиз азыр айттыңыз го, сертификаты жок аларды. Сертификаты могу чыга элек. Бунуку чыга элек, э? Ушунуку Бул чыга фирманын аты кандай? Сиз ошону айтып берсеңиз, мындай элдерди билип койгону жакшы да, байке. Булар негизи местный болуп келет. Местный кайсы Ооба, фирма? Сокулуктан келет. Бул частный эле домдон эле келет булар. Буну алып келүүчү адамдарды кандай фирма аталабы, кандай болуп калат? Жөн эле таштап кетеби? Үйдөн эле. Ооба, тоок багышат, өзүнчө эле мындай бизнес да. Силер менен эч кандай документация аркылуу тастыктабайт буну адал. Кийинчерээк сертификатты жасатабыз эчти. Азыр временно сертификат дагы эмне экен, там документ толтуруш тоже. Сиз деле мага окшогон бир жарансыз да, байке. Ооба. Өзүңүз айтыңызчы, ушул нерсеге мыйзам жол береби, жок? Аны биле албайт. Жок, өзүңүз мындай жөнөкөй жаран катары мындай ой пикир кылыңызчы. Ушул нерсеге, сиз айтып аткан нерсеге азыр мыйзам жол береби? Аны биле албайт. Адамгерчилик жагынан мындай жүрөгүңүз ишенеби ушуну адал экенине? Халалга жок. Өзүңүз деле ишенбейсиз, э? Таза продукция экенине эмне кылабыз? Эмнеге сатып атасың? Бул жакта жеп аткан адамдар мусулмандар да, туура? Көбүрөөк. Ооба. Буну халал экенине ишеним жок, өзүңүз сатып 100 атасыз. процент мен айта албайм халал экен депчи. Мен 100% айта алам. Могу сертификат бар, могучу. Мариямдыкы. Могу. Аныктама. Бул Аныктама. Мариямдыкы. Кайсы жылдыкы бул? Бул 2020 экен, байке, 2021дики кайрадан кайталоо болуш керек. Буну Жаңыланып кайра турат, билесизби? жаңы сурайбыз. Сертификат ар бир жылда жаңыланып туруш керек. Достор, мына өзүңөр көрүп атасыңар, эми бул жакта сатылып аткан ар бир тобуктардын эти адал дегенге болбой атат. Анткени сатуучулардын өзү айтып атат. Чоо жайын да билбейт, кайсыл жактан келатканы да түшүнүксүз, белгисиз болуп атат. Ошондуктан ар бир көрүнүп аткан продукция бул адал деген эмес. Өзүңөр көргөндөй эле, байке. Сиз берген сертификаттар. Рахмат.